Биринчи буудайды өндүрөбүз. Күздүктөн эмес, жаздык буудайдан өнөт. 4-5 күндө өнүп чыгат. Жылуу жерге өндүрөбүз. Өндүргөндөн кийин буудай өнүп, өзүнүн калыбына келет. Калыбына келгенде соку менен жанчабыз. Соку менен жанчып, анан ширесин алабыз. Ширесин алып, анан тегирмендин унунан эме кылабыз, атала кылып, атала чайып, анан казанга майды куябыз дагы, биринчи 41 токоч кылабыз. Анан түпкүрдөн жасаган, ушу түпкү энелер жасаган ата бабаларды эскерип, куран окуйбуз. Андан кийин анан бышыра баштайбыз. Бышырганда түбүнө биринчи 41 таш салынат, жаңак салынат, өрүк, мейиз, анан набаткан салынат. Могу азыр эмне кылып атасың азыр? Азыр биз бунун, сүмөлөктүн аталасын даярдап атабыз. Казанды оңдочу, карачы казанды. Шам тигип атат, жети шам. Жок, азыр салбайбыз неме. Набаткан деле бар эле го. Менин атам бир тууганым мындай таш тегирмен, 82-жылы таш тегирмен курган да биринчи жолу. Ошондо менин чоң энем жасаган, жасаган. Кичинекей кыздарга тилектериңизди кабыл кылсын. Аллаху акбар.